Азыр өзүңүз билгендей, Бишкекте өзгөчө электросамокаттар, анан мото унаалар дейспи, ошолор катышкан автокырсыктар көп болуп аткандыгы, ал тургай жөө адамдар да сүзүп кеткен учурлар болуп аткандыгы айтылып атат. Анан бул боюнча жогорку кеңеште мыйзамда карап атабыз деди эле. Бул кандай болду? Өткөн жумада сиздер рейд жүргүздүңүздөр, ошо бул боюнча айтып кетсем, закон о дорожном движении менен кодекс права дорожного уже жогорку кеңеш уже өзгөртүү киргизди, ответственность каралды кодекста. Жол эрежесинде понятие семьи средства индивидуальной мобильности, то есть бияка самокаттар, электросамокаттар, монолор баары кирип атат. Ошондо азыр подзаконный акт деп Кабминдин токтому менен азыр 6 айдын ичинде биз эрежесин баарын жазып кетишибиз керек. Ошо эрежесин кандай болуш керек, тротуарда жүрүш керек, кайсы скорость менен жүрүш керек, кандай жүрүш керек, ответственность. Азыр мэрия менен совместно жумуш алып барып атабыз. Алар уже прокатты, кандай прокат бериш керек, кимге бериш керек, ошонун баарын на стадии иштеп атабыз. Кабинет министр кол коюп берсе уже полноценно чара көрүп баштайбыз да. Кандай айыпка жыгылат, ошонун баарын анын баары негизи кайсы кодексте, алардын жолу кайсы жерде, кандай жүрүш керек? Негизи азыр ошону иштеп атабыз, азыр иштеп атабыз. Просто булардын дагы аябай түрү көп болот экен. Скорости 30га чейин, 50, 60, 70ге чейин жүргөн скутерлер бар экен, самокаттар бар экен да, ошонун баарын биз бир правилага киргизиптир, кимиси кандай болуш керек, же элементарный водительское удостоверение болуш керек, любой категорияда ошонун баарын карап чыгып атабыз да. Анан элементарно правилага жазып кетсек, ошо скутер тебелде отурарда обязательно шлем болуш керек деп, бул деле один из методов профилактики да, то есть адам кетип баратып кичине куласа эле ооруйт, а тут 60 менен баратып кулап атканда ал башкача да. Ошол себептен ошон баарын азыр жол эрежесине жазып кетебиз, анан ошого карата уже чара колдоно баштайбыз. Рейдти кандай максатта жүргүзсүңүз? Рейдте кодексте ответственность каралган, ошон үчүн кармабай эле нарушатель десе правила дорожного движения уже чара колдонот. Силер билесиң, жөө жүргүнчүгө ответственность каралган, буларга тең эле кодексте каралган, но просто азыр порядогун, ошо правиласын, эрежесин жазып атабыз да. Токтом менен бекилсе анда уже полноценно уже кандай болуш керек баары билет да.